Ар жеринен, ар эшиктен түшүп атышат ажылар. Караңыздар, мына, туугандар, аябай тартиптеп койгон, миллиондогон расмий келгени сырттан 2 миллион, расмий эмес келгендери бар. Бул жакта местныйлар бар, Сауд Аравиянын жарандары же ошол жакта жашагандар. لا شريك له. الشماسي ولا من بدري يا عم؟ الشماسي هذه. Сонун фон бийиктен түшөт, анантипчи, бийиктен ылдый карай. Мына ар компания өзүнүн аттарын жазып турушат, балдар. Адашып кетсең, ошонун астына алып турасың, өзүңүн келген компаниянын жазуусунун алдыначы. Арафа өрөөнү, ушул жерде күн батканга чейин болобуз. Мына Арафатта мындай сууларды уюштуруп коюптур, холодильниктерди. Чаңкасаң, келип ичип, дуба кылып, күн батканга чейин ушул жерде өткөрөсүң. Ушул жакта сонун тамактар, эртең мененки тамактар экен. Биз бул жакта орун алабыз. Мына, бисмилля. Мына, урматтуу, Арафатта ушул чатырда жайгашат экенбиз биз. Менин ордум 88. اثنين وين؟ اثنين جوا؟ Ордуна отурат. 10 2 5 4. Ушундай, туугандар, мына менин ордум ушул жер экен. Бул жерде эмне, шейшеп, ушундайлар берген окшойт. От жабынып жата турган бал, ушундай, туугандар. Салкын, аябай салкын экен. Эшикибизде бүгүн азыркы учурда абанын температурасы 45ке жетип атат. Бүгүн канча болушун билбейм. Кааласам, отура турган кылып алсам болот мындай, кааласам, астынан тартып, мындай жата турган кылып алам. Мындай болуп, чарчаган учурда ушинтип жатсам болот, жаткызып алып, башка учурда кайра тургузуп алсам болот. Мына ажылар жайгашып атат. Мына эртең мененки тамак алып атышат ажылар. Курсак ачты. يا رب تعلم مني أنني أفعل كذا وكذا، يا رب بعد أن وفقتني لهذا المكان. Alhamdulillah, Arafat'ta дагы. Отурдук, күн батты. Эми кудай кааласа, Муздалифага жөнөйбүз, ал жакта түнөйбүз, кудай кааласа. Бул жак намазканабыз, бул жактар жатаканалар. Ажылар дубаларын кылышты. Эртеден кечке чейин Аллахтан эмне тилеген болсо, ошону сурашты. Аллах кабыл кылсын. Сонун сууларды өчүрүп коюптур мына. Адам аябай жаш. Бир эле компаниянын адамы ушунча болуп атат.